Өкмөттүн чечимине ылайык коомдук транспорт 1 майдан тарта иштей баштайт. Бирок автобустарга жана троллейбустарга эл ташууга жана жүрүүгө бир топ талаптар коюлду. Ага ылайык жүргүнчүлөрдүн баары бет кап, кол кап кийип, антисептик каражаттар менен жүрүүгө тийиш. Жүргүнчүлөр салонго 60-70% ашык эмес салынбайт. Транспорттун ичи күнүнө 3 жолудан кем эмес дезинфекцияланууга тийиш. Ал эми маршруттуу кичи автобустардын ишин жандандыруусуна азырынча уруксат берилген жок. Ал эми такси кызматына 1 майдан тартып иштөөгө уруксат берилди. Таксисттер салонго 2ден ашык адам салбоого, машинаны күнүнө кеминде 3 жолу дезинфекциялап, кармагычтар, отургучтар ар бир жүргүнчү ташыган сайын антисептик менен тазаланып турууга тийиш. Транспорт күн сайын тиешелүү түрдө дезинфекцияланып турат. 1 майдан баштап өзгөчө абал режими кирген аймактарга төмөнкү багыттагы ишмердүүлүктөрдүн иштөөсүнө уруксат берилди. Азык-түлүк жана өндүрүш, курулуш тармагы, соода тармагы жана интернет дүкөндөр, анын ичинде жеткирип берүү кызматтары, курулуш материалдарын дүңүнөн сатуу жана жеткирүүгө, кездеме жана фурнитуралык каражаттарды дүңүнөн саткан жайларга, унаа жана велосипед тетиктерин саткан дүкөндөргө жана чач тарачканаларга уруксат берилди. Коронавирус жуктурган 10 адамдын абалы оор, анын ичинен 4-өө реанимацияда жатат. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйында Саламат сактоо министрлигинин өкүлү Айнур Ахматова билдирди. Ошондой эле 52 адамдын абалы салыштырмалуу оор, 222 адамдын абалы болсо канааттандырарлык деп бааланууда. Бир сутка ичинде Кыргызстан боюнча дагы 6 медицина кызматкерине коронавирус жуккан. Бүгүн жалпысынан 21 жаран деп эсептелди. Ал эми өлкө боюнча жалпы сан 729-га жетти. Ош облусуна караштуу Алай, Өзгөн жана Карагулжа райондорундагы кооптуу аймактарга жашаган жарандардын убактылуу коопсуз жайга көчүрүү үчүн чатырлар тигилип баштады. Аталган облуста 2488 үй бүлө кооптуу деп эсептелген жерде жашайт. Ал эми 2406-сы жер көчкү ыктымалдуулугу жогору болгон аймактарда күн кечирет. Алай районунун өрт куткаруу бөлүмү тартылып, Таш Короо айылында 18 даана чатыр тигилди. Мындан сырткары Өзгөн райондук бөлүмгө 20, Карагулжа райондук бөлүмгө 15 даана чатыр жеткирилип, алар аталган райондордогу кооптуу аймактарда жашаган үй бүлөлөр үчүн орнотулду.